Ошардық фитосанитардық жана ветеринардық қызматы тарауынан қаладағы 7 мал сойылучу жайлар жабылды. Адистердің айтымында алардың бірінде дағы санитардық жана техникалық ережелер сақталған емес. Бирок жұмышсыз қалған ешкерлер азыр наразы болып тұрған чағы. Турақ жайлардан 1000 метр аралықта жайғашы керек деген. А бұл жерде қанша метр болып тұрады? Емі ошанды сілер қадамда чықылаш қанша метрген? 10 метр бі, 30 метр бі көресіңір. Экилеметр болутат, тура баамдадыңар. Касапканалардын бардыгы тең калк жашаган үйлөргө жакын жайгашкан. Өзгөчө жайдын күнү чымынжиркей көбөйүп, калк арасында жугуштуу оорулар тарап кетүү коркунучу күчалат. Ишегиден чыккан бул каныга деп коет орусчалап. Ошону чыккандарды ушул жака таштап, өзүңөргө азы сезилип атат, жыты кандай экен. Мол коңколукчу кандай ушундай акыбал. Наркы эмне мешоктогулар? Мешоктогулар баякы мен айтып аткан экснококоз боорлорду башкаларды ушуга мешокко салып бусурга алып барат. Бул ушундай болуш керек беле? Болбош керек. Бул ошол жерде утилизация болуш керек. Күйгүзүлүп же кайнатылып чыгарылыш керек. Демек аз бирден оору тарайбы? Тарайт. Ош шаарында 7 касапкана болсо, алардын баарынын тең абалы көңүл жубатарлык эмес. Мал союлган жайларды жакшылап текшерип чыкса, кылмыш ишин козгоого да негиз бар дешет адистер. Жүйөлүү себептер менен кечээ күнү касапканалар эскертүүсүз жабылган. Качан гана мүчүлүштүктөр жоюлганда кайра иштетүүгө уруксат берилет дешет адистер. Ага жеке ишкерлер нааразы болуп, бүгүн мэрияга барышты. Айтымдарында 500 адам жумушсуз калууда. Биз өзүңөр билесиздер, мына Евразияга киргенбиз. Евразиястын ушундай талабы бар бизге. Түшүнүңүздөр, биз ушул талапты алып аткарабыз. Ал дагы жооп бербейт да. Жооп бербейт, таза эле жооп бербейт. Шаар бийлиги мал союп иштегендер жумушсуз калышпайт деп ишендиришүүдө. Совет доорунда курулган эт комбинаты жакында эле жеке ишкер тарабынан оңдолуп түзөлүп кайрадан ири касапкана болуп ачылды. Шаар бийлиги эски цехтердин ээлерине ошол жака көчүүнү сунуштап жатат. Бирок касапчылар ага макул эмес. Ал жерде жетиштүү орун болбойт. Конечно, биринчи очередь дагы бул жерде берген акчаны ал жакта ала албайбыз биз. Ачыл. Мен өзүм мына жерде айлыкта иштейм. Мага ал жерге барсам 18 000 айлык бербейт мага. Ашып барса азыр 7 000 же 8 000 берип коет. Эми бул себебим мен ачыгын эле айтайын, бул себебим бир эле адам үчүн жабып салды. Бир эле адам үчүн. Ал адам атын билбейм ким экен, бир адам үчүн 500 адам ишсиз калган. Бирде ошо биз эсептеген боюнча ошо 7 убойно барбы? 7 убойнодун бардыгы ушул жерде бардыгынын иши бар. Анан дагы ашыкча иш бар. Биринчи бизде кандай шарттар бар? Биринчи мал кирип атканда мына 8 ветврач бар. Биринчи ветврач ошо кирип аткан предубойный база дейт. Ошо жака кирип атканда текшерет. Булар азыр тополон кылганы, булар оорулуу малда соет да. Биз оорулуу мал сойбойбуз. Жаңы ачылган цехте деле шарттары стандартка ылайык деп айтууга болбойт. Бирок жок дегенде шаардын четинде жайгашканы жана саркынды суулары талапка ылайык, залалсыздандырылуу анан канализацияга кошулганы аз да болсо талапка жооп берет дешет мэрия өкүлдөрү. Бирок бирине бири баш ийип иштегиси келбеген жеке ишкерлер ортосунда тирешүү күч болуп турат. Ош шаарында күнүгө болжол менен 150 бодо мал, 200 ашык кой эчки союлат. Эски цехтер жакында эле ачылып иштеп калган жок. Бери дегенде 20-25 жылдан бери мал союлуп, базарларга таратылат. Цехтерде ичеги карындар жерде тебеленди де жатканын, териси менен баш шыйрактары этке аралашып турганын былтыркы эскертүүсүз текшерүү учурунда барып күбө болгонбуз. Бирок мындан 2 жыл мурда да шаардагы бардык цехтер жабылып, 3 күндөн кийин кайра иштей башташкан. Анткени касапканалардагы антисанитардык абалды жөнгө салууда мамлекеттик органдар алсыздыгын көрсөтүп келишет. Бул жолу да мал союлуучу жайлар аз убакыттан кийин эле ачылып кайрадан иштей баштабайт дегенге кепилдик жок. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.